Биз кыргыздар түркчө сүйлөгөн элдердин катарына киребиз. Анан пан-түркизм деген мамлекет чыккан. Андан кийин пан-исламизм деп. Анан ар бир чыккан чыгарманы ушул эки принциптин негизинде карап чыгышып, анан анын авторлорун камакка алып, алдын атып жиберген. Согуштан кийин 1948-жылдары мындайча айтканда идеологиялык кысым кайра күч алган. Ошол мезгилде эпос, Манас эпосу баш болуп туруп, бардык майдаларына чейин, кичи эпосторго чейин эмеге алып киришкен. Идеологиялык жактан тазалай баштаган. Ошондо биздин атактуу адамдар Ташим Байжиев, Зияш Биктенов эмеге репрессияга туш болуп камалып кеткен.